Саламатсыздар бы, урматтуу телегөрүүчүлөр, эфирде маанилүү маек берүүсү, аны мен Назгүл Абдрахманова алып барамын. Бүгүн биз 1999-2000 жылдары өлкөбүздүн аймактык бүтүндүгүн коргоодо эрдик, каармандык көргөзгөн биздин ардагерлерибизди студиябызга чакырганбыз. Саламатсыздар бы, ардактуу телегөрүүчүлөр, биз эмесе чакырылган конуктор менен тааныштырып өтөйүн. Менин жанымда Тагаев Акмурза агабыз отурат, Баткен областынын ардагерлер кеңешинин төрагасы, эрдик медалынын ээси. Андан ары Сүйүн Убаев, Баткен ардагерлер, Баткен согушунун ардагери. Козубаев Бактияр, Баткен шаарынын ардагерлер кеңешинин төрагасы жана эрдик медалынын ээси. Мамасалы Усманов, Баткен согушунун ардагери жана соңунда Абдыразаков Токтомат агабыз, бул киши дагы Баткен согушунун ардагери. Сиздерди студиябыздан көрүп турганыбызга ыраазычылык билдиребиз. Ушул тынчтык өкүм сүргөн, ушул тынч жашоодо сиздердин салымыңыздар чоң экенине эскертип кетели. Ошол сиздер менен биргеликте биз Баткен окуясынын ардагерлери эскеришет деген теманын тегерегинде маектешебиз. Алгачкы суроону узата берейин. Террордук баскынчылардын басып кириши элибизде канчалык дүрбүлөң алып келген деген суроого жооп берсеңиздер. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына баарыңыздарга белгилүү 1999 жылы биринчи жолу Зардалы айылына басып келген эл аралык террористтер бир эле ушул Зардалынын элине же Баткендин элине эмес, бул жарып эле Кыргызстандын элинин жүрөгүнө кара так калтырбай кеткен жок да. Себеби алар өтө чоң бизге зыян келтиришти. Ошол чек араны коргоодо биздин канча батырларыбыз ошо 99-2000 жылдары курман болуп, биздин Кыргызстандын чек арасынын бүтүндүгүн коргоп 76 батырыбыз батырларча курман болгон да. Анан канчасы жаратылган. Бул согуштан жабыркаган баягы жаракаттар бүгүнгө деле биз үчүн айлык элек жаратыбыз. Себеби ошондогу курман болгон батырлардын үй бүлөлөрү, ошондогу жаратылган майыптар бүгүнгө чейин эле жабыркап, биздин эң өкүнүчтүүсү бүгүнкү күнгө чейин биздин Баткен согушунун ардагерлерине эч кандай статус берилбей каралбай жатат да. Азыр эми мындай чындыгын айтканда жергиликтүү бийликтер тарабынан колдоо көрсөтүлүп жатат ар тараптуу жергиликтүү тараптардан. Эми үмүт кылып турабыз, биз дагы жакын арада ушул статус берип ушуларга берилсе, ошондо дагы бул биздин жаштарыбызды мына патриоттук сезимге тарбиялоого дагы бул чоң таасирин тийгизет деген үмүттөбүз да. Кийинки суроо мындай болсун, суроо берердин мурда ушул душманды жеңүүдө негизи эле элдин биримдиги, ынтымагы чоң ролду ойнойт эмеспи? Ошол жылдардагы орун алган каргаш алуу окуяда ушул куралдуу күчтөргө жергиликтүү элдин, сиздердин жардамыңыздар кандай болгон? Мен Убаев Сүйүнбай, ошол 99 Зардалы баштангыч мектебинин директору болуп иштегем. Анан ушул биринчи киргенде 20 айылда кирген. 20 айылда киргенде Шурман тараптан киргенде, анан ушул 20 айыл үчөө болсо Чакыш деп коет, ошол жака кирген дагы, анан Чегес Хайдаркан Өзбекстанга өтүп кеттиби же алар кайтып эле келип кошулуп, ошол 20 айылдын ичидеби же 20 айылдан тышкары үчөө барбы, ошону кимдир бирөө аныкташ керек болуп келди, керек болду. Мен рисковать кетип барып аныктап келдим. Анан ошондо ошол кирген үчөөдүн бирөөнүн мага колу жок да, ал Абдылазиз Юлдашев, кала командирлеринин бири да. Анан жергиликтүү эл биз ошол барган солдаттарга, күч органдарга колго кот, кол бутуга бут болуп келдик да. Анан мен Кыргызстан атадан эки жолу Кожошкенге чейин разведкага барып келдим. Мен экинчи барганда ал жерде менин бир тууган агам барды, Жолдош деген энелеш бир тууган агам. Анан экинчи барганда мен жарым саат гана алдыңыраак Курттан кайттым. Жарым сааттан кийин 65 байыбы уже Куртту басып калган да. Анан ошентип анан элдер мен ушул Зардалдагы
mergenderdi çoğultup, oşol zardaldagı mergender menen oşondagı küç strukturalarga koşulup, dayardanıp, İsmail Sakovтун планы боюнча ошол 20 урушта жетебиз деп машыгып бизге бүт бая курал жарактарды аттырып эме кылып анан эгер жакшы эгер силер баштасаңар ушул жоготуу да аз болот анан деп ушундай тапшырмаларды берди де кийин анын эмеси колдоого алынбай калып анан Zardal'ın özü bayıktır, ekşi yolu basıp aldı. Birincisi 30'da kirip Zardal'ın özü kirgen de Marağı da olsa jıl su deyip o ağa ucu 23'de, 24'de kirgen de anan ikinci yolu 24'ünce Ağustos'ta basıp aldı anan 24'ünce Ağustos'ta basıp aldı anan bizim şu yerde kalan Tercihin taylağı deyip 60 yaşka 6 ay gana kalan bulçu oşonu atıp anan bir kızık yeri uşul 60'a kirse dağı bär bir yine deyip jırılganda uşonda dar zardalı bir dül bölüm bolup kaçkanda anan Kasım Şadiyev degen milisioneris kolga tüşüp kalgan anı biz tarafka ötüp kızmat kıl degende al men kırgız mamleketige ant bergemin men sen serege oşogondorgo kızmat kılbayım degende anı mıkaçılık menen soygondor da ушинтип чыныгы баатырлар ушулардан анан эл дагы ушул баргандарга колго кол бутуга бут болуп анан биз кат жергиликтүү бийлик катары мына Ахмурзат агай айыл башчы да эмне мектептин директору ошол баргандарга көмөк көрсөттүк да. Жакшы. Согушта биздин ондогон жарандарыбыз курбан болду да албетте эч ким эч нерсе эч качан унутулбайт деп коебуз. Алардын ушу курман болгондордун үй бүлөлөрүнө болгон камкордук кандай болууда? Кабар алуулар болуп атабы? Биринчиден мен ошол учурдан пайдаланып баткен согуштун ардыгерлеринин атынан жалпы Кыргызстан элине Кара Кыргыз автономдук облусунун 100 жылдыгы менен Баткен облусунун Баткен шаарынын элине 25 жылдыгы менен куттуктап кетким келет. Ошол каршылоо күндөргө кайрылсак, жарат алгандар болду. Бүгүнкү күнгө чейин арабыздан көбү көз жумуп кетти, ошол болгон ардагерлерден. Бизге болуп аткан камкордон 2015 жылдан баштап Баткен облусунда, Баткен шаарында мен бир жылда бир ошол биздин өзүбүзгө уюшуп бир кичине чай пийте уюштуруп ошондой эле футболдор менен мелдеш уюштуруп атат. Биздин ветерандар өздөрү жыйылып ардагерлер өткөн ардагерлердин үйүнө үй бүлөсүнө барып кабар алып турат. Ошол маңда жаракат алгандарга аларга барып турат. Колдон келгенде өзүбүз кылабыз, бирок мамлекет тараптан ошол статусту берип соц выплаталарды ушул ардагерлерге көбөйтсө болот. Себеби дегенде ардагерлердин саны күндөн күнгө азайып кетип ошол малда 80-жылкы балдар да, ошо 20 жашта балдар болсо, ошолор азыр орто жаш менен 44-45 кирип калды. Ошолордун ошол малда алган стресси, ошол малда алган жаракаты бүгүнкү күнгө билинип атат. Азмас эс алуучу жайларга дары дармекке акча бөлүп көңүл буруп койсо жакшы болмок эле. Бирок азыр жергиликтүү мэриядан акча бөлүнүп атат, бир уюштуруп биздин Лестер жылында жыйылып, ушинтип бир-бири мареке өткөргөндө бири-бирибизден кабар алып турабыз. Но дагына эле ошо статус маселеси бизде биринчи орунда турат. Ушуну айтып кеттим. 26 октябрь жыл сайын ушу Баткен кок алаңында курман болгондорду эскерүү күнү катары белгиленип келет да. Облус аймагында ушул жылдагы ушул датада эмне иш чаралар өтмөкчү? Мен ушу убакыттан пайдаланып ушул куралдаш дос балдар акаларды экаларды келе жаткан 25 жылдык майрамдары менен куттуктайм. Алдыбызга койгон көп көп максаттар бар, дагы ишке ашпай жатат. Мамлекет жактан кароо жок да. Бизде Баткен кок алаңы деп коетур, бирок кок алаң эмес, уруш болгон да. Аны уруш болгон. Ал жерде биздин жергиликтүү ээрибизге өтө өтө кыйынчылык болгон. Биздин катарында сөзгө кылганбыз. Мергенчилер отряд охотников деп 78 адам болуп
78 adamın katarını konuşturacak olanız. Ağır bir açıska da böyle de ağır bir toğdun başa açılıp toğluğu açıska olan aldı. Şu zardalı ürünü, dara ürünü, dümü, ayıldarının varlığına açıska olan ağır bir de kurpalarla merkençilerden 2'den 3 ton yol bildiğim babaların varlığına koşup şöntük açıska olup bir avalga çeyim varlığına. Şu sıranın tepedilip, şu Batken Kovalan'ın gibi Batken Uruş'un ardeleri de status harap edilerini şu an uzak şöyle Hı-hı. Siz de söyledi. Biz özü tema boyunca Batken Uruş'un ardeleri ızgarışıp dediğimizde o şol uçurdağı sizin esinizde kalan uçurdan ait bir seniz oldu. Mikrofonu da çakın rakalı olası. 25-28 Ağustos günleri bizim mektep nemeye kantola çakırdı. Sonunda bir kantola varsam Bişkek'ten gelgenin kürgüler var, varken de var. Onların kürgülerden bir Almaz degen familiyasını bilmeyelim. Almaz degen balıkken, yaşlı balıkken benim şu an nemeye zerdarlı ve rezbet kariyonatları. Benim şu anda 30'da vardım da ilk aksakalımda. Eyvistala'da varsa, Eyvistala'da bizim pavyalar bir şey deken. Abi, Nurhan deken, Konkonik Parkı, Kıbı Boruş diye temel köyün tamamen. Yani, sonra ben ait desem barbayına kovalı. Aksakallar jönetörde senin bir kulağı palatlar, sen yaş gelsin dedim. Ve şimdi 38 yaşta geldim. Ben bu ben ettim, ben atam var. Ben kavranışım gerekti. Sonra aksakallarla birge jönet. Nengi'de varsa köprü vardı. Şu köprüyü dönüttüğünüzde şu bayvetlerin altı o şeydi. Bizden tosu aldılar şu yerde. Tosu al, asıl var mı? Asıl olan bir şey var. Şu an bizim küçücük, bizim tek şehir bir katar. Ama ben de bir boyanı, buşlardım var dedi. Şunu gör, Allah da sen boyanı mısın? Vallahi ben çok bir boyanı mısın desem ben. Sen bunlara faydan aldım. Ben çoğu camın pirimde olalım desem ben. Ağzıma düştü, bunlar dalar otom avtomatının arkasında bir sende de. Hı. Ben ağzıma açtım, aksakallara ettim. Ne uğrasın dedim, ama o tol çıkıp aldı ilk aksakal. Onlar işte para aldı, özlerinin nesi varken, işte varken. Arkadaş onun yüzünde zaten mecliste durarken de. Ama bari bayağı cebden aksakala gitti. Beni hani adem yapardılar da hani iki saat önce yolun boyda oturdum da. Oturdum ama iki saatten gelen çıktı da gayet para verin dedi. Ana sonunda lan ben bağırsa geldi atam var, atamdan kavar al. Bizim bana rezvet kaka kıvılacı öttüm. Lan ben kanday kural cerahı var, kanday ulut da, hayırda posta ol, işte o hayırda bir tuşur orduma. Etersin de almaz, Nurlan degen polkoli. İlk salak, bana değil de. Yani şu anda çok giyin görse, Rusa Perbe koydu şimdi bunu. 20 gün zalur dipol kalktı. Görse yanarlı sırtta, bir yokla soğuk olup geldi. Soğuk olup var bizim bizde. Onlara bana şu an Sintar'ın 22'leri ülke, Sintar 18'lerde ana Ruhsat verdi de 20 gün yok. Ruhsat verdi de hani malımızdaydı bana demeye geldi. İstala'da gelsen biraz Nurhan şöyledik ana. Benim kutu aldı ana. Kutu alıp koydu göz yaş alıp. Kendim bütün şu an alkol alkol değil de aslında kafir değil de bana. Cevap sunu ettim çılık. Bunlara şu an ne de ştaplar bir şeycide başlarında var çıcılık. Biz bayağı da bir den dövüşte payında bir oğlum taşlarla. Şu an ştap bir yıldır başlarla. Bunu kusamdan bayağı da etti. Şöyle bir ne de etti. Yüz boyu günü. Şimdi ona Mesni, Afganistan'ın Mesni, Ahotinkler hoşum kaldı. Biz buradan korkuyoruz dedi. Açık etti ama. Biz buradan korkuyoruz. Bunlar dedi bizde tuşta vatan, payla vatan. Soldatlarla korkuyoruz dedi. Bayağılar bir tercih. Yani ben de bana olur. Yine ben de bir gel. İlk sabah gelin de yine. Nurlak bir dua. Cennetler abi. Şu oyuncana bayağı cedi kart atıp. Zerdanları boşum oldu bir kart atmışız benim de. Bana acı postorman acı de bu cedi bu cedi. Buna bunda uyutlar varken de oran. Çıkmak okusun onu ya ben bir müzik bir an mı? Sonra lan ayrılak ilginlerin adı ertesi de kakıra şundu. Haskin çizilemesinden çıkıp alıp bu enkanda pavsa geldi. Ona ahotun dedi bir
Onda ahot miktarı şey parlar. Batık bir doğru, dört müdahalan o yerde Türk misirle doğru, silirle oldu tüm gün, silirle doğru. Beşinci gün tüm saat altta, altında, iyi ki de telefon başladı. Para uçmadan bayağı terkirdi. Diyip duran general Topoy Ölçak'ı. Benim bir yerdeşim vardı, kişi kaç yıl geldi, okuyu çakırdım. İşte bakırdık. Ki sen bayağı ben borcum oldum, kartak kızandım. Kartak çizmek yapıyorum. General Topoy bunu aldıken. Sonra familyamı sıradı, familyamı yazmıyor onlar. Şu abuzlar tuttular, benim bulum dedim. Buna Allah'ın okulu şundaydı dediler, şundaydı. Davalı, perolar bilesin, bilin dedim. Anam şuna şu o işken zorlular bilin dedim. Devamlar şöyle duran. Tüm bu saat 6'da, 6'da 5 tane patlı topu başladı. Bunun o deri, başka tamam aç, bunun bir tandan mağazanın patlıyor. Ne iki partı yoktu mu? Açız, şu mağazı açız ki başlandı falan bir eski. Bizde Akdere'ye zorla sapat peşler, 22 salattı. 22 salat, hem çeyizin salatları oldu, onun bir yolcusu. Bayağı hot ülkeden bu son 11'i bölüp bölüp, iki grup akı bölüp verdi. İki partı yoktuğuna var olan Akdere'ye ateşlerdi bizde. Akdere'ler şöyleden başladı, açıskı başlandı. Bir cihazın sütkaya geldik de, arkada 35 kilo cübbüne indirdik burası bu zaman. Bir an zardağına geldi, zardağına geldi, zardağına şöyle biz de bana birinci bayağı Afganistan'daydı, o işkin zorlasa. Onun gibi koyu taşlardaydı, bizden açıp bilek taşlarıp koyup birinci o bayağı bayağı öykün Turhan gir. Bu onu bayağı darazon az gördüm tırapta, kim hayal etmek kendine. Şu yüzden bir ay biz pusu olduk da hemşehrisinin balları böyle. Sonra ben anam... Bu merselerden hazır vakit ötüp, günler ötüp, aylar ötüp, yıllar ötüp istegende aytıp beriş jeñil. Oşol uçurda kıyın ele bulundan turalı. Oşol mezgilde, oşol talada, soluş talasında bolgon özü çoŋ erdik. Anan bul bolso siz aytıp bergen окуялар бир эле токтомат аганын гана эстеп айтыткан учурда мындай учурлар ар бириңиздерди ичендеп жатат, туурабы? Бул нерсе биздин эфирде жеткирип берүү мүмкүн эмес, бирок сиздердин ар бириңиздердин нердигиңиздер ушул бүгүнкү жаркын жашоонун кепили, бүгүнкү жаркын жашоонун ыштык күндүн негизги себепчилер сиздер. Келиңиз биздин эфирдеги ченелү, ошондуктан Ак Мырзага сизден сурайлы, жанагы суроого эле тактап жооп алалы. Ошол 26 октябрь Баткен кугалагында курман болгондорду эскерүү күнү жыл сайын белгиленип келет. Мына бул датаны белгилөөгө дагы саналуу гана күндөр калды. Бул жылы кандай иш-чаралар өткөрүлөт? Азыркы бул жылы 24-нчү жылы азыр пландаштырылган. Эртең 26-сы күнү биз бардык ардерлер ушул Баткен шаарынын борборунда эстелигибиз бар, ошолорго арнап курулган. Ошол жерде гүлчамбар коюлуп, салют атылып, Куран окулуп, анан ал жерден экинчи иш чара, мына Газа айылына барабыз. Ал жерде ошондо минадан жарылып, машина менен 7 батыр курман болгон. Ал жерде чоң иш чара даярдалып атат, ал жерге эстелик курулду. Ошол курман болгондордун туугандары келет деп атабыз. Ошондо барып, экинчи иш чара ошол жерде уланып, ошондо аяктайт да. Анан бул жерде 99 жылы согуш башталарынын алдында тынчылык мезгилдеги бир эмени айтып коеюн дедим. Ошол мезгил мына тынчылык мезгилинде бөлүнөт экенбиз да, мисалы үчүн түндүк, түштүк, оң канат, сол канат дегендей түшүнүктөр, сөздөр бар эле ошонун алдыдан да. А бирок 99 окуя жалпы кыргыз элинин башын бириктирип коет да. Бир бүтүн экенибиз. Түндүк, түштүк, бул бир эле улут экенбиз да. Бир эле мекен экен баардыгыбызга. Бул турмуш өзү көрсөттү да. Ошондо мына Зардалы мен айыл башы болуп туруп ошонун колунда калып келет деген ой пайда болду менде. Бирок ал жалпы элибиздин мекенибиз экен да. Зардалыны көптөр басты дегенде Кыргызстан боюнча орунан турбаган адам калган жок. Бардыгы баатыр балдарыны Зардалыга жөнөтүп Баткенге ушуну кууп чыгарсыңар деп. Ошол келген балдардын патриоттук сезим көрүп туруп өзүңдү курмандык чалсаң аз деп калат экенсиң.
Ошентип жалпы жеңишке жеттик да негизи. Кошумчасы. Мен кошумчасы. Сколько народа Таластан бар, өрөндөрдөн КАМАЗларда гуманитардык помощь келип баштаган. Биринчи ушул Баткенге келгенде биз моо азыркы күнгө Баткендин жаңы жолу жолу биз соктун өчүрдүк. Ошол себептерге ылайык сокторда жабылып алып Баткенде продукция жабылган проблема болуп калган ошол молда. Ошол гуманитарный карамандар келип, эл келип, Акмурзат Алайыш туура айттым, нарында батальон эмде, батальон те деп таласыктар бөлүнүп эгиз талада жатты. Баарыбыздын биримдигибиз ошондо билинип, биз Баткен облусу ошондо статус алганбыз. Биз ошол облусуга карай тек Баткен району карабай калган райондор бири эле. Мен эле Баткен бул бир четтери калып кеткен райондо. Ошондо бизге статус берип, ошол мында президент Аскар Акаевдин демилгеси менен Баткен облусу болуп, ошондон бери мына 25 жылдык өз ошол биримдиктин натыйжасында мамлекетти алып калганыбыз бир ошол. Мен да кичине кошумчалайын. Мен мен уккандан бир көргөндөй, мен 2 күн Байөктөл менен чогуу жашадым. Анан ошондо айыл башкана мектептин директору кана дегенде элге рахмат эс аткан жок. Анан ошол биздин кылган эмгектерибизди кийин алар баары билип алышты. Ошол айыл башчы Акмурзат ага айтты, мени мектептин директору биринчи кабар берген Буркан аксакалды алар кепкиче өлтүрөбүз деп жүрүп кетти да. Биздин туугандарыбыз кыжалат болуп бизди Таластыга качырмакчы болуп ар түрлүү эмелер болгон да, эми кооптуу, өтө кооптуу болгон. Анан эми алар өтүп кетти. Жаңы булар айткандай биздин кыргыз эли биримдиктер болуп аларды Кыргызстандан кууп чыгарды да. Орусчада бир тамай айтылган сөз бар, слабых никто не уважает деп. Жөнгө алар кеткен жок, Кыргызстан сүрүп чыгарып таштады 12 000 армиясы менен. Силерге ыраазычылык билдиребиз. Бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна чыгып барат экен. Эрдеңиздерге таазим. Рахмат силерге. Бир элге кайрылып көрүңөр ошо. Мына жалпы Баткен элинин атынан да бүт кыргыз элине таазим кылабыз. Рахмат силерге. Эң башкысы ден соолугуңуздар чың болсун, өмүрүңүздөр узун болсун, силерге ийгиликтерди гана каалайбыз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз болсо маанилүү маектин алкагында Баткен окуясын ардагерлер менен бирге эскердик. Бул албетте бизге берилген убакыт бул үчүн аздык кылат. Ошентсе дагы бул инсандардын эрдиги, согуш талаасында баатырларча курман болгон агаларыбыздын эрдиги эч качан эч ким унутулбайт. Берүүнү мен Назгүл Абдрахманова алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу жүздөшкөнчө саламатта калыңыздар.